Бул жерде болсо биздин музоолор. Бул үчөө тууттун башы, төлүнүн башы ошо күзүндө тууган торпоктордор. Булар 4,5 ай, 5 ай болоюн деп калды. 3,5-4 ай болуп калды эгер тагыраак болсок. Бул жер кичинекей торпокторубуз болсо, булар 2,5 айлык торпоктор да. Булар ушу чөп жейт, жем жейт, күнүгө 6 литр сүт ичет. 3 мал 2 литрден 6 литр сүт беребиз. Жем чөбүн жеп турушат ар дайым. Астын кургак кылганга аракет кылабыз. Кургак экен. Кургак кылып, мындай брикаларды басып, кайсыл уй тууган, анан канчанчы күнү тууган, туулганда эле атын ойлоп таап, кайсы актер, кайсы футболисттин аты бизге жакыныраак болсо ошолорду коюп. Бунун аты кандай? Бул Ли, Джет Ли дегендей да. Бул жакта Покахонтас деген бар, жана мультиктен алынган. Манчестер, Арсенал, Ливерпуль деген торпокторубуз бар. Анан кээ бир биякта ошо торпоктор туулуп атканда көрүп калган биздин работниктердин ысымынан коюлган торпокторубуз бар да. Бул кулактардын ошо баардык данныйлары кирет экен да? Бул неме? Внутренний эле да, өзүбүздүн фермага эле билип турганга элечи, учетко эле, внутренний учетко. Мамлекеттик брикалар буларга кийинчерээк келип басылып, саны толук болгондо мисалы келип вет инспекция келип басып берет. Булар канча айлыктар дедиңиз? Могу азыркы биз көрүп аткан? 2,5. 2,5 айга. Бул жактагыларчы? Бул үчөө ошо экинчи тууттун аягы да. Жаңы туулган кичерээк 1,5 ай, 2 айлык торпоктор болуп калат булар. Биз баягы неме Урмат акеникин көргөндөчү, ошону башкачабыз ошондой эле беле? Торпоктор ушу алда ушул немеде? Башка порода. Бул сүт да? Бул эт сүт. Эт сүт да? Анан сүт эт деген бар. Сүт деген бар. Бул породалар эт сүт багытындагы ошо эт сүт багытындагыларга Швиц менен Сементал, Флеквин линиялары кирет болду. Сүт багытына Галштин кирет, Джерси деген американский порода бар, ошол кирет. Эт багытында болсо ангустар кирет да. Герафорд, ангус дегендер. Жакшы экен. Чөп жакшы неме кылат экен, чөп да жеткен, сүт ичет. Өсүңүз кандай мындай? Бат эле чоңоюшабы? Мынакей мисалы 3,5 ай, 4 айлык торпоктордун өзү ушундай болуп кетти. Чоң. Бул эми мындай кээ бир обычный чарбаларга барып кыргыз уйларына караганда чоңураак эле да. Булар живой комбайн деп коебуз буларды биз. Комбайнда эле любойун урат. Буларга да неме бересиздерби? Аларга булар сүт менен азыр кургак булар сүт, кургак чөп, суу беребиз. Негизинен сүттүн азыркы учурда 2 технологиясы бар берүү ыкмасы. Сборочный молоко, то есть өзлөрүнүн биздин уйлардан эле салып келген сүттү эле беребиз. Анан ЗЦМ деген бар, заменитель цельного молока, то есть алмаштыруучулар да, альтернативасы. Алар да өзүнчө витамин катары алып келип сүттүн ордуна берсек болот да. Анан убакыт саатысы келгенде булардын вакциналарын сайып турабыз, дарылап турабыз. Сөзсүз түрдө вет инспекция тарабынан келген бизге вакциналар сайылат. 2 ай, 3 ай болгондо убакытларына жараша биздин ошо участковый өтөрүбүз келип постоянно эле сайып турат. Эң негизги торпок караганда бул сүтүн калтырбай убактысы менен бериш керек, постоянно астын урактап анан чөбүн берип койсок эле болду да буларга. Жем чөп. Астына кургак сонуку да? Жакшы. Ийгилик болсун мынакей. Бул торпоктор азыр ошо Эмилия агро асыл тукум чарбасынын торпокторун тартып отурсуздар. Бул торпоктор ошо колго качырылган искусственное осеменение деп айтылат, ошол. Европанын уруктары, Кыргызстандын уруктары аралаш болгон торпоктор болот да. Көбүнчөсү Европадан, анан биздин Кыргызстандагы БЦКР деген эме бар, ошол жерден, то есть ветврач ким эле ошол.